Саламатсыздарбы! Катталуучуларыма өзүм жөнүндө тааныштыра кетейин. Атым Чынара, кесибим мугалим. Үй бүлөлүү, эки уулдун энесимин. Орто мектепти жана Ош мамлекеттик университетин кызыл диплом, кызыл аттестат менен аяктаганмын. Кызыл Кия шаарындагы эл аралык сапат билим берүү мекемесине караштуу Исак Раззаков атындагы лицейинде 4 жыл, ошондой эле Бишкек шаарындагы ушул эле мекемеге караштуу Чыңгыз Айтматов атындагы лицейинде да 4 жыл өспүрүмдөргө билим берип иштедим. Жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине карата уюштурулган видео сабактардын конкурсунда лицейлер арасында биринчи орун, Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Мамлекеттик тил комиссиясынын Ардак грамотасы, ошондой эле жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата чоң масштабтагы өткөрүлгөн семинар, концерттик иш чаралардын сценарий тексттерин жазып бердим. Андан сырткары «Кут билим», «Кыргыз тили» гезиттеринде бир нече макалалардын автору, балдар үчүн заманбап притчаларды жазып келе жатам. Ислам коучу, белгилүү Аяна Абдыраеванын «Каржы эркиндиги же мусулмандын акча психологиясы» аттуу китебинин текстин жазып бердим. Учурда өспүрүмдөрдү заманбап билимдер менен өнүктүрүү аркылуу «Чынара мугалим» аттуу ысым менен Инстаграм баракчамды алып баруудамын.